Кандайсыздар достор? Негизи адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу. Ушул тасманын аты Адам болчу деген кино тасма экен. Ошондуктан биз менен болгула азыр кантип адам болуп чыгабыз, көрөбүз. Бул тасмада сиз продюсер, сценарист, жана актер экенсиз да? Сценарий өзүңүз жазгансыз. Идеясы каяктан келди? Идея көптөн бери чогултуп жүргөн идея болчу. Жаштыгыбызда өзүбүздүн эле ушундай характерлерибиз болчу, ошолордон келип чыккан идея да. Ушулга сценарий жазып атканда, баягы актерду өзүңүзгө ылайыктап жаздыңыз беле же актер ылайыктуу актер болбой калып өзүңүз тартылып калдыңызбы? Негизи сөздүн ачыгы өзүмө карап жазгам. Биз сценарий жазардан мурда приблизительный образдарды көрөбүз да, анан ошого карап туруп каркас түзүлөт да. Ошон үчүн өзүмө деле карап жазгам десем болот да. Бул тасмада негизи мисалы биз көбүнчө жаман балдар же тополоңчу балдар, тентек балдар дегендердин эмне себептен ошондой ар түрдүү шарт болот да. Себеби может бирөө жаштыгында көп таяк жеген, же мушташып чоңойгон, же ичинде энергиясы көп. Ошолорду кантип адам болот? Негизи алар деле адам, алар деле сезет, алар деле кайгырат, алар деле ыйлайт. Бирок аларды түшүнүш керек да. Биз ушул жана менен энергиясы ичине батпай жүргөн адамдарды адам болчу деп койдук да. Ошондой. Сиздин оюңузча, адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу дегенди кантип түшүнөсүз? Бул мен туура эле түшүнөм. Негизи биз общий адам деген система бар да негизичи. Ошол нерсеге мисалы бир күнү жинибиз келет, бирөөгө характерибизди көрсөтөбүз, бир күнү жаман сүйлөп коебуз, бирөөнүн көңүлүн оорутуп коебуз. Ошон үчүн айтылса керек да, булчу күн сайын адам болуп, күн сайын мисалы улууларды сыйлап, кичилерди ызат кылып жүрүү бул өтө кыйын нерсе да негизичи. Ошон үчүн адам болуу кыйын да адамгачы. Бул канчанчы проектиңер? Режиссер катары. Режиссер катары бир 7-чи го дейм. 7-чи. Биринчи проекттен салыштырмалуу 7-чи проектке чейин кандай өзгөрүүлөр болду өзүңөр үчүн баягы опыт жагынан? Өзгөрүү бар го дейм. Өзүмө билбейт ал нерсечи. Мүмкүн жеңилдик болот тарткан учурда, себеби билесиң, анан кайсы команда менен иштешкенди билесиң, кимди командага чакырганды билесиң дегендейчи. Башында иштегенде билбей, издеп, ар ким менен иштешип көрөсүң, анан барып опыт пайда болот дегендей. Мыкты режиссер болуш үчүн канча проект тартыш керек? Анан мен мыктымын деп айтыш үчүн. Сиздин оюңузча, канча проект, канча кино жаратыш керек? Ал анда эмес го дейм. Ал мыкты ал адамдын өзүнөн го дейм. Бир кино менен эле? Бир кино менен мыкты болуп. Бул тасмада өзүңүз тартылдыңызбы? Негизи көбүнчө сиз тасмалардан тартылып жүрөсүз, өзүңүз барсызбы? Жок, мен акыркы 2017-ден бери такыр киного тартылбай калгам. Себеби мага режиссерлук жагы көбүрөөк жагат экен. Чем актер болуп ойногондон карагандачы. Бул тасманы карасаңыз бүт эле Гогала экен. Азыр карасаңыз абам канча литр кан кетти? Биз 5 литр алганбыз. Жетпей калды да 3 литр. Мейлиңиз анда жакшы тасма күтөбүз. Буюрса, экинчи бөлүгү тартылышы мүмкүнбү өзүңүзчө? Биз уланысы бар деп койдук, анан да көрөбүз. Элдин кабыл алуусуна жараша. Карман ушу кадимкидей эле карман. Просто бул кинодо аябай көп грим колдондук, кан колдондук дегендей. Анан бул кино бир аз кыйыныраак болду. Ошол бирок кино сонун болду. Кан колдонду деп айтып кеттиңер, бул тасмада көп эле таяк жейт окшойт. Ооба, кинонун башынан аягына чейин таяк жейбиз. Анан мындай денеңер ооруп, эртесин чыга албай калган күндөр болгон жокпу? Жок, бир-эки кокустуктар болду, бирок эми анча деле эмес, мындайча. Жекшандыкындай эмес. Жок, аякта жекшандыкында. Тасма көрүүчүлөргө кандай? Көрүүчүлөр эмне ала алат бул тасмадан? Чынын айтсам, мен кинону өзүм да көрө элекмин. Такыр көрө элекмин. Бирок сценарий боюнча окуп, өзүмдүн ролдорумду аткарып ойноп бердим. Ошого кече келип кинону коюп берем деди. Көрбөйм дедим. Бир жолу эл менен көрөйүн деп. Ошого эмне кандай, эмне жөнүндө айтып бере албайм да. Кинону көргөндөн кийин кайра айтып берейин да. Болду. Өзүңүздө эмне жаңылык болот? Менде жаңылык деле жок, жаңылык ушул. Буюрса ошол эмдиги жылы Кудайым бурса, өзүм бир кино тартайын деп ошого план кылып жүрөбүз. Ошол.
Йомо бургерде Бишкек качан келет? Бишкекте бар эле, временно жабып койгон. Бирок буйруса алда ачылат, Кудайым бурса. Ушу бургер деп кеттик, өзүңүз көп бургер жейсизби? Өзүмдүкүнөн башка эч жерде жебейм. Өзүмдүн кафемден өзүм бургермен жейм. Анан Бишкекте 1-2 бургер фастфуд бар, ал жактан жейм. Болду. Эч нерсе айта албайм. Себеби дегенде бизде ошо жаңы келип атабыз көргөнү. Мындай эмесин көрүп калдым, трейлерин көрүп калдым. Мындай трейлери боюнча жакшы. Бирок негизи эми акыркы убакта Кыргызстанда киноиндустрия аябай жакшы өнүгүп, кино тарткандар көбөйүп, санга өтүп, сан сөзсүз түрдө сапатка алып барат. Себебинен атаандаш пайда болот да. Биз эмилдер менен доспуз. Бирок ошол эле учурда чыгармачылыкта жакшылыктын үстүнө атаандаш бар. Азыр кинону көрөбүз, сындайбыз, өзүбүзгө үлгү алчу жерлерден алабыз. Демек, эмкиде биз кино тартсак, бул жайда минтип коюш керек экен, тигиз коюш керек экен деп. Киного жалпы баа беребиз. Анан эң негизгиси келип батабыз өрүп кетеби. Себеби дегенде киносу ийгиликтүү болсун, булардын чыгармачылыгы өссүн, жалпы Кыргызстандагы чыгармачылыкта жүргөндөр дагы талаштан тактыктар алат дегендей сапат көтөрүлүп баарыбыз. Анан эмне дейбиз? Кино аркылуу, маданият аркылуу адамга өтө көп нерсени айтса болот, элге. Адамды өсүп келаткан мундарды тарбияласа болот. Анан азыр көрөбүз, эмне жөнүндө кино экенин. Бирок аталышы адам болчу дейт. Адамга эң кыйын күн сайын адам болуу дегендей. Демек, аталышына жараша, мындай болжол менен айтканда, адам болууга чакыра турган кино окшойт да. Негизи ошо адам болуш үчүн, ошо сиздин оюңузча адамда кандай сапаттар болуш керек? Негизи бул өтө чоң мындай көйгөй да азыркы учурда. Себеби дегенде дүйнө жүзүндө, Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө адамгерчилик сапат өтө начар болуп баратат. Адамдарга караганда жаныбарларда адамдыкынан жакшыраак сапаттар кээде байкаса болот да, негизи жаныбарлар дүйнөсүндөчү. Анан бирок ошентсе дагы ушундай кинолор аркылуу, чыгармалар аркылуу, литература, ыр, музыка, сүрөт сыяктуу нерселер менен, окуялар менен, кызыктуу окуялар менен адамдарга ушундай адамдык сапаттарды өнүктүрө турган, өстүрө турган, пайда кыла турган жакшы бир ойлорду айтса болот да. Бат-баттан келе калсаңыздар, элдин дагы убактыларын албайлы. Ага чейин болсо, Эрбал Production студиясынын продюсери жана режиссердун атынан улуттук больницанын жалпы кызматкерлерине ыраазычылык айтабыз дейт. Алардын ичинен өзгөчө Токтобай Исраиловичке, режиссердун жардамчысы Санжибекова Бурулча, ассистент режиссера Идриса Саламат, грим Жайна Зарлыкова, гафер Дмитрий, жана ошондой эле лаккейнш менеджери эмне баягылар болуп кеткен мекта. Кино өскөн сайын утмуш бир аттар чыга баштады, муну жөн эле грим сирим деп койчу элек. Жана ошондой эле ушул кино тасманын сырткы уюштуруучусу Айгерим Аймагулчу апамыздар. Дагы бул жакта монтаж жана ошондой эле звук бир эле эки тамганы айтабыз. Кейчи мырза. Кейчи мырза каякта. Жана ошондой эле дрон учурган Абдуразаков Манас. Ассистент монтажа Адилет Жумалуулу. Директор картины Караев Талант. Звук оператор Субатаев Саламат. Оператор Азиз Шайлобай, башка оператор. Колчабалар болсун, өзгөчө колчабалар болсун. Жана ошондой эле атайын ушул кино тасмада башкы каарманды ойноп, өзү Ош Ордол Ош жергесинде болсо дагы атайын ушул кино тасмага мына достору Сапар Эркиндин чакыруусу менен келип, ушул жакта ушул балдарга жардам берген мыкты тамашачы, финалист баарыбыз Йома бургер деп билебиз, бирок өзүнүн аты Эмиль Токтошев. Колчабалар.
аз береміз. Байқа тұрыңыз. Унутуп калам да. Несең унутуп калам да. Саламатсыздарбы, урматтуу эжелер агалар. Кино жактыбы? Анан мен ушул жерден пайдаланып айтып калайын. Сапаров, мунан не кошуп койгонсуз? Саламатсыздарбы, урматтуу кино сүйүүчүлөрү. Кинонун биздеги актерлор менен тааныштыра кетсек, анткени кастинг директор болгондуктан көпчүлүк актерлорду мен сунуштап, мен чакыргам. Ошондуктан мен баары менен тааныштыра кетели. Биздеги эң биринчи турган, биздеги врачтын ролун ойногон жаш актер Максат. Кол чапыңыздар Ырысбай мырзага. Ырысбай мырза, ишиңизге ийгилик, мыкты ролдор жаратып жүрөңүздөр. Андан кийин ушул командада дагы бир инсан бар, ал катарыбызда олтурат болуш керек. Ушул Эрбал Production студиясы түзүлгөндөн бери ар дайым ушул команда менен биргеликте иштеп кетет. Бир дүркүрөтө кол чапыңыздар, катарыбызда олтурат мына Болотбек Тилек. Кайсы жер жакты сизге? Эмоциональный моменттер бар экен, бир аз ыйлата турган жерлер бар экен. Жана апасы өзүнүн жанын кыйып койгон жери бар экен, ошол бир аз эмоция жашылданып кеттик. Так жакшы болуптур фильм. Көрүүчүлөргө айтып кетсеңиз. Көргүлө адам болчу деген тарбиялык фильм экен. Келип таасир алып кеткиле. Ошо кино деген негизи тарбия бере турган кино болуш керек да. Ошо бул кино бизге буюрса тарбия бере турган эмеси көп экен да, жанакындай. Басылды. Чоң рахмат. Сонун жакты, аябай сонун жакты. Экинчисин күтөбүз, экинчисин. Кайсыл каарман өзгөчө сиз? Баары жакты. Баары жакты. Минус жерлерин көрө алдыңызбы? Жок, так 5. Кино жакшы, менин оюмча биз киного көп катышпагандыктан эл катары биз айтсак болот. Киного ар бирөөнү чакырабыз да, биз кино жаман дебейбиз. Жакшы, өтө жогорку деңгээлде деп деле айта алабыз биз анткени кино элдерди ошо киного чакырабыз биз. Бишкекте болобу, Ош шаарында болобу, келиңиздер, көрүңүздөр. Ар бир кино кыргыз киносуна салымыңыздарды кошуп кеттиңиздер. Ошол сиздердин көргөнүңүздөр эле бул киного салым өтө чоң салым. Рахмат. Белгилеп кеткен кайсы чоң салым. Өзгөчө азыр айтып кетейин. Өзгөчө белгилеп кеткен каарман, кайсыл каарман жакты ушул тасмада? Каарман болсо бизге Эмил Токтошев жана көп кинодо жүргөн дагы Мен көңүл буруп кетели, биякта бул баары достор экен. Кино жөнүндө айтып кетесиңерби? Кайсыл жер? Залкар Production'дан баардык эле жер Залкар. Мага согушкан жерлер кечке бири-бирин эмне? Негизи аябай таасирдүү кино экен. Канча жол күлдүңөр, аябай катты. Аябай 80% күлүп аттык, ыйлап аттык, аябай кызыктуу болду. Көрүүчүлөргө эмне деп айтып кете аласыңар ушул биздин каналда? Сөзсүз келип кеткиле, 15 декабрдан баштап киного чыгат экен. Театрларга, кинотеатрларга чыгат экен. Кинотеатрга чыгат экен. Чоң рахмат. Сөзсүз көрүңүздөр. Кино сонун болуптур. Аябай жакты, аябай каткырып, ыйлап көрүп отурдук да. Тарбиялык мааниси деле бар экен. Комедия сонун кино экен. Жакты. Буюрса, көрүүчүлөргө айта аласыз, келгиле. Ооба, келгиле сөзсүз түрдө. Мына достор, ошентип биздин берүү саяна келди. Көрүүчүлөрдүн өздөрүнүн ой пикирин уктуңар. Кино жаратуучулар дагы айтып кетишти, биз өзүбүз да көрдүк. Ушул тасманы 15 декабрдан баштап бүткүл Бишкек шаарында кинотеатрдан көрө аласыңар. Келип, жакшы маанайыңарды көтөрүп кеттиңиздер. Мелиңиздер.